Саламатсыңарбы, балдар? Кутман күнүңөр менен. Балдар, силер китепти көп окуп, көп нерсени үйрөнүп, билимдүү болушуңар керек. Кандай кырдаал болбосун, мына ошол билимдин натыйжасында силер келечекте бириңер дарыгер, бириңер ишкер, бириңер фермер, бириңер мугалим, бириңер маданият кызматкери болуп, келечекте Кыргызстаныбыз үчүн көптөгөн кызмат кыласыңар. Ал үчүн силер көп окуп, билимдүү болушуңар керек. Балдар, сабак башталардан мурда бүгүнкү күнгө байланыштуу алтын эреже кабыл алсак. Биринчиден, улуулардын сөзүн угуу. Экинчи, өтүлгөн темага көңүл буруу. Үчүнчүдөн, балдар, бош убакта ар дайым китеп окуу. Төртүнчү, колду тез-тез самындап жууп туруу. Бешинчи, тазалыкка көңүл буруу. Алтынчы, коюлган талаптарды так аткаруу. Жетинчиден, мугалим тарабынан берилген тапшырманы так жана убагында аткаруу. Кылымдарга унутулгуз, кыргызымдын кырааны деген темадагы Чыңгыз Айтматовдун өмүрү жана чыгармачылыгына арналган сабагыбызды баштайбыз. Сабактын максаты Чыңгыз Айтматовдун өмүрү жана чыгармачылыгы боюнча таанышабыз. Өз алдынча иштөө жөндөмдүүлүгүн арттырып жана өз элинин патриоту болууга тарбиялоого аракет жасайбыз. Балдар, сабагыбыздын башында адаттагыдай эле адабият сабагын поэзия мүнөттөрү менен баштайбыз. Бүгүнкү сабакта Чыңгыз Айтматовго арналган ырлардан окуйбуз. Кыял жетпес кең ааламдын чегинде, ким теңелет айткыла бул гениге. Не болсо да Айтматовдай талантты, ыраазымын бизге берген Теңирге. Туу чокуну багындырып алдыңыз, кыргыз туусун желбиретип салдыңыз. Кыргыз үчүн абийир атак жаратып, кылымдарга өчпөс болуп калдыңыз. Эмгек менен көтөрүлгөн баркыңыз, дүңгүрөгөн жазуучулук даңкыңыз, окуганда сиз жараткан китепти жүрөк эрип жазылчу эле жарбыңыз. Туу чокуну багындырып алдыңыз, кыргыз туусун желбиретип салдыңыз. Кыргыз үнүн абийир атак жаратып, кылымдарга өчпөс болуп калдыңыз. Анда эмесе, балдар, силер да Айтматовго арналган ырлардан айтсаңар. Талас өрөөнүн жарып, далай тарых тагдырларды кылым бүктөмүндө калтырып, өмүрдүн элеси сыяктанып, күркүрөө суусу агып жатат. Анын боюнда Шекер деген кичинекей айыл бар. Ушул айылда Чыңгыз Айтматов 1928 жылдын 12 декабрында туулган. Анын баюу балалыгы ушул суунун кылаасында Шекер кыштагында өттү. Дал ушул саяда ал дүйнөнү таанып билди. Анан шумдуктуу күндөр башталып, кан күйгөн согуш аламаты кирип келди. Эл бүлөнүн бардыгы майданга аттанды. Эми айылдагы бардык жумуш кары картаң кыз келиндер менен Чыңгызга окшогон балдарга жүктөлдү. Алар аба айдап, чөп чаап, суу сугарып, акыры тири карак зээндүү бала айыл кеңешинин катчысы, салык жыйнагыч кызматтарга чейин көтөрүлдү. Согуш аяктаганда кыштак элинин карапайым турмушу менен көйгөйлүү тиричилиги бозуланды кызыктыра бергендиктен бе, айыл чарба техникумуна кирип, аны бүткөндөн кийин Борбор калаабыздагы айыл чарба институтунда окуду. Адегенде ал котормо ишине кызыгып, бир нече чыгармаларды которуп, орусча кыргызча сөздүк туурасында макала жазды. Институтту бүтүп, зоотехник болуп иштеп жүргөндө да Айтматов адабияттан кол үзбөй, алгачкы аңгемелерин жарыялап, анан бир утулу чыгармачылык ишке өтүү максатында Москвадагы жогорку адабий курска кирди. 14 жашында айыл советинин секретары болуп иштейт. Азыр мындай ишке чоң айылдын административдик ишин балага жүктөп, милдеттендиришке эч ким барбайт. Ал кезде болсо, эрте келген кызматкерлер
соғыштың татал қырдалының ең зарыл мұқтаждықтарынан келіп шыққан. Бұл жерде мәселе жалаң ғана жақшы балдар соғыштың оғыр жүгін көтеріп, тарықтан өз ордын тапқандығында емес. Башқа бір үшірді ұшының өзілі жетіштіу болшы. Ал әмі Чыңғыз Айтматов өз айтқандай соғышқа чейін, соғыштан кейін, соғыш күндерінде деп айтыла жүрген көнімеш фразалардың мен үшін өзгөчө түшүнүгү бар. Жазуучунун өзүмүнүн айтымына караганда, ал адабияттын ыйык дарбазасын кечигип ачып, тырмак алды чыгармасы 25 жашында гана жарык көрүптүр. Чоң талант дайым жупуну жана басмырт келет эмеспи? Ал алгачкы Ак Чыян, Түнкү Сугат, Асма Көпүрө сыяктуу аңгемелерин эң болбогондо эсепке да кошпойт. Түз эле бетме-бетти өзүнүн биринчи адабий дебюту катары карайт. Чыңгыз Айтматовка дүйнөлүк кадыр барк алып келген анын новатордук калеминен жаралган 60-70-ci жылдарда жазылган Бетме-бет, Жамиля, Биринчи мугалим, Саманчынын жолу, Жаныбарым Гүлсары, Ак кеме, Эрте келген турналар аттуу повесттери болду. Кийинки мезгилде жазуучу роман жанрынын үстүндө ийгиликтүү эмгектенип, кылым карыткан Бир күн, Кыямат жана Кассандра тамгасы аттуу чыгармалары жарып көргөн. Ал эми балдар, Чыңгыз Айтматовдун драматургдук өнөрү да анын Фудзиямадагы Кадыртын драмасында жана өздүк повесттердин негизинде кино тасма үчүн сценарийлерин жазууда көрүнгөн. Ал очерктер, публицистикалык жана адабий сын макалаларында чебери болгон. Чыңгыз Айтматов кыргыз эл жазуучусу, Кыргыз Республикасынын улуттук илимдер академиясынын академиги, социалисттик эмгектин баатыры, Лениндик сыйлыктын лауреаты, СССР мамлекеттик сыйлыгынын лауреаты, республикалык Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты, Кыргыз Республикасынын баатыры, Германиянын искусство академиясынын мүчө корреспонденти, Париждеги Европа илимдер академиясынын искусство жана адабият академиясынын академиги, Стокгольмдогу бүткүл дүйнөлүк илимдер искусство академиясынын академиги. Чыңгыздын 1952 жылы Кезисчи дизиё чыгармасы жарып көргөн. Андан соң бир канча аңгемелери, көлөндүү романдары жарып көрдү. Чыңгыз бир нечелеген чет өлкөлүк атактуу сыйлыктарга да ээ болду. 1997 жылы Кыргыз эл баатыры деген ардактуу наамды алган. Бүгүнкү күнгө чейин эң гигант деген Шекспир, Андре Морда, Томас Ман, Александр Дюмалардын чыгармалары 70-80 тилге которулса, Лев Толстойдун ошончо жылдан ушу кезге чейин 120 тилге которулуптур. Ал эми Айтматовдун чыгармалары көзү тирүү кезинде эле 127 өлкөгө 176 тилге которулган. Ошон үчүн биз Чыңгыз Айтматовду кыргыз элинин сыймыгы деп айтабыз. Данышман жазуучунун көзү өтсө да, анын чыгармалары кыргыз казынасында мурас болуп сакталып, элеси көз алдыбызда жашай берет. Чыңгыз Айтматов боюнча түзүлгөн кластерге көңүл бурабыз. Чыңгыз Айтматов жазуучу, жазуучу катары бардык кызга белгилүү, дүйнө жүзүнө белгилүү. Андан кийин билимдүү, ал ошол билиминин негизинде билимдүү инсан болгондуктан ошол билиминин негизинде баарыбызга дүйнө жүзүнө белгилүү болуп отурат. Ойчул, ойчул, анткени анын чыгармаларында философиялык ойлор көп берилген. Данышман, ошол данышмандыгынын негизинде ошол чыгармалары аркылуу бүт кыргыз элинин эле эмес, дүйнө жүзүнүн жүрөгүнөн түнөк таап отурат. Сүйүктүү, анткени аны баарыбыз жакшы көрөбүз. Алынын көзү өтсө дагы азыркы мезгилге чейин баарыбыздын сүйүктүү жазуучубуз катары сакталып калган.
Чыңгыз Айтматов андан соң билингвист вис жазуучу, кош тилди, орус тилди жана кыргыз тилинде бирдей жазган жазуучу. Балдар, азыр биз кыймылдуу көнүк аткарабыз. Мен Чыңгыз Айтматовдун чыгармалары негизинде ошол чыгармалар качкан ыр саптарын окуйм. Силер ар бир саптагы ырдын мазмунуна, сөздүн мазмунуна көңүл буруп, ошол текстке карата кыймыл аракет жасайсыңар. Ар бир сапта ар түрдүү кыймыл менен жасайбыз. Гүл саратты минебиз, ак кемеде сүзөбүз. Ак жан жаап турганда асма көпүрөдөн өтөбүз. Саманчынын жолун карай, кызыл алмаларды бирден санай. Бетме-бет турабыз, биринчи мугалимге таазим кылабыз. Демек ар бир кыймыл аракетти аткардыңар, таазим кылабыз дегенде кандай таазим кылуу эрежесин билебиз, бетме-бет турууну билебиз. Демек бул көнүгүнү аткардыңар деп ишенемин. Сабагыбыздын сандар сүйлөйт бөлүмүнө көңүл бурабыз. 1928 жыл улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовдун туулган жылы. 1952 жыл жазуучунун эң алгачкы чыгармасы жарык көргөн. 1997 жыл Кыргыз эл баатыры деген наам алган. 2008 жыл улуу жазуучу, белгилүү прозаик жазуучубуз дүйнөдөн кайткан жыл. Балдар, даанышман жазуучубуз Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларынын негизинде көптөгөн кинолор тартылган. Мына ошол кино тасмалардын айрымдарынан үзүндүлөрдү көрсөк. Балдар, бүгүнкү өтүлгөн теманы кыргыз тили сабагы менен байланыштырып, синтвейн түзөбүз. Биринчи зататоч Чыңгыз, экинчи сынаточ таланттуу, кичипейил, үчүнчү этиш жазат, окуйт, иштейт. Төртүнчү фраза Чыңгыз Айтматов кыргыз элинин жазуучусу. Бешинчи синоним жазуучу. Чыңгыз Айтматовдун калемине таандык, обону
композитор Мұратбек Бегалиевтен «Ысык көлді сағыну» деген ырын барыбыз қошылып ырдасақ. Құлымдарға ұнытылғыз, қырғызымдың қыраны демекче, қырғыздың ұлу жазушысы қыран жүгете. Өзі көз өтсі да, аның шығармалары бүткіл дүйне жүзін қыдырып, даңазаланып, айтылып келе берет. Аның шығармашылығы Құлымдарға ұнытылбайды. Шыңғыз Айтматовтың шығармаларының негізінде тартылған кино тасмаларды көрген бөзі, аның шығармаларын білеміз, Айтор Айтматовтың шығармаларындағы берілген қаһармандардың бірін таңдап алып, ошол қаһарман бойынша «Мен сүйген қаһарман» деген темада эссе жазабыз, балдар. Балдар, қандай ғана қырдал болбосын, барыңар ұлылардың сөзін ұғып, айтылған талаптардың барын атқарып, үйді бош уақытыңарда кітеп оқып, мұғалімдер тарауынан берілген тапшырмаларды өз уағында атқаршыңарға шенемін. Мына білімге болсыңыр, келечек сілерден қолыңарда.